Бирок Азамат байыз малеке эркектигин билдирди, 200 евро тийгизди. Уулум аты. Жаныш. Азамат Жаныш кече жайлаган, старекесин айдаган, старекеси менен жүргүзгөн, кечеги мени күйгүзгөн. Банкрот кылып, малеке, двойнойго жайлайсың, эми биягын айдайсың. Эми мына, Жанышым, камерага жылтылдап тартып эле атасың, бүркүт акам ырдайт деп өзүң бир билип жатасың. Жанышты байыз жайлагын, бунун эле ордуна 200үн айдагын. Төрт болот, анда жок, үч болот, көрбөйсүң. Мына артисттер, мынабу 500 болгону, 500ү секин алайын, чөнтөгүмө салайын. Бекер буну көрүп калса, өзүмө душман ашырып жолдо калбайын. Эй, Жаныш, мынеке баягы Жаныш досторуң жерге эми алып кел, оптун көтүнө тээ салып кел, бардыгын бирден мактайын, желкесинен таптаймын. Кече күйөө жанчыга барып алдым, бекер эле 5000ден банкрот болуп калганым. Ичим күйүп от болду, мен амма жогум жок болду. Кече бекер кетип мен ичкен мына ашыма амма жогум бок болду, ачыгын айтып.